Кыраңда кызыл гүлдөй өскөн тилим, кыяңдап жамгыр сымал төккөн тилим, улуттун оргуп чыккан башаатына уюган алтын сымал чөккөн тилим. Алп Манас, Бакай бабам сүйгөн тилим, ала болуп Ала Тоодо күйгөн тилим, ак калпак ата журттун насибине асмандан энчи болуп тийген тилим. Эгемен күнгө жеткен азат тилим, эзелтен ынтымакка башат тилим, эртеңки келечеги айдан ачык, эл менен алга карай басат тилим. Мезгилди мерт болбостон жеңген тилим, мекинде канат кагып келген тилим, эң ийик жашоомдогу теңдеши жок эненин ак сүтүндөй эмгей тилим. Манастай дастан айткан улуу тилим, махабат жарык чачкан сулуу тилим, машакат мүшкүл тарткан заманда да майдалап бөлүнбөгөн чулуу тилим. Асмандан балбыл жанган жылдыз тилим, ааламга аты чыккан Чыңгыз тилим, арыбай кылымдарды багынта бер, ардагым ата мурас кыргыз тилим. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне.